Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы биздин каналдын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, көңүл буруңуздар. Урматтуу мекендештер, мен учурда Бишкек шаарынын батыш тарабы, Садыгалиев көчөсү менен Мурманский көчөсүнүн кесилишинде турам. Сиздер көрүп турган көчө бул Садыгалиев көчөсү, мынайынан өтүп кеткен көчө. Мен турган көчө бул Мурманский көчөсү. Тагыраагы, Бишкек шаарынын батыш тарабындагы промзона, Кыргыз Темир деп аталат бул район. Мына ушул жерден машина, сүзүлгөн машиналарды ремонт кыла турган устакана ачылыптыр жана ошондой сүзүлгөн машиналарды эгерде сатам десеңиздер, дал ушул жигиттер сатып алуу жолун дагы карашат экен. Дареги тетиги көчө Садыгалиев көчөсү, Мурманский көчөсү. Ылдый тараптан сиздер Ден Саяпинадан өйдө тарапка чыксаңыздар, анда оң тарапка бурулуп киресиздер. Эгерде Лев Толстой тараптан ылдый түшсөңүздөр, анда сол тарапка бурулуп келсеңиздер, Мурманский көчөсү 250А дарегине келесиздер. Бул жерде дайыма ушинтип чоң унаалар токтоп турат, жүк ташуучу унаалар. Бул көчө менен сиздер до конца чыксаңыздар, Алыкулов көчөсү тарапка чыгып барасыздар. Бул тараптан келсеңиздер дагы болот. 250А десеңиздер, дал мына ушул комоктун жанындагы ушул күрөң дарбаза менен кирип бара бересиздер. Жүрүңүздөр, анда эмесе мен силерге кирип толук маалыматты түшүндүрөйүн. Бүгүн апта күнүнө жекшемби болгондуктан, ушул учурда усталар эс алууда экен. Ошондуктан азыр устакананы ээлери ачып берди. Мен ичине кирип, полный шартын бир сыйра түшүндүрүп берейин. Ушул жерден эле дарбаза күндүз ачык болот. Келип эле машинаңыздарды биринчи көрсөтүп, сүйлөшүп, толук договор кылып таштап кетсеңиздер болот экен. Усталар аябай опытный усталар, көп жылдан бери унаа оңдоп жүргөн усталар экен. Ушул жерге келгениңиздерде, мына ушул жерде, оң тарабыңыздарда, ушул жерде устаканада машинаны жасашат. Ичи жылуу, бир учурда төрт унааны жасаганга мүмкүнчүлүк бар экен. Бул жерде бир унааны, бул жерде эки унаа, үч, анан төрт унаа. Бул устакананын өзгөчөлүгү, бул жердеги хозяиндерде кээ бирки япошка унааларынын запчастьтарын дагы ушул эле устаканадан тапсаңыздар да болот. Тагыраагы, эгерде издөөдөн кыйналган болсоңуздар, кээ бирки унаалардын запчастьтары өздөрүндө деле болот экен, алып келип салып берсе дагы болот. Бул жагында покраскасы, а бул жалпы чоң залы. Бул жерде унааны түздөө, ширетүү жумуштары ушул жерде болот. Мындан сырткары, мынакей, урматтуу мекендештер, стенд бар экен. Бул стендте жанакы машина бир аз катуураак урулса же болбосо бир жагы кирип, размери туура келбей аткан болсо, анда мына ушул стендке көтөрүп туруп эле бүт жагыны, диаметрлерини толук чыгара турган мына ушундай стенд бар экен. Бул бийик көтөрүп, бүт жагынан чынжырлар менен тартып, кыскасы, машина бүктөлүп кеткен эмесини толук размерге келтирип, жанагындай развал жебей тургандай кылып, дөңгөлөк жебей тургандай кылып жасап берет экен. Анан, урматтуу мекендештер, мынакей, азыр учурда үч унаа жасалып атыптыр. Бул жерде бир Камри, мынакей, бунун мына ушул оң тарабынан бир аз удар болгон экен. Азыр учурда уже зазорлорун келтирип, мына жерлерин бүт шкуркаларын жасап, мынтип шлифовкаларын жасап, фарыны салып даярдап коюптур. Эгер Дубайдан же болбосо баягындай урулган машиналарды алып алган болсоңуздар, алып келип ушул жерге, устаканага таштасаңыздар болот. Эң негизгиси, жолдо жүргөндө сапар дубасын окуп, дайым коопсуздук жагын бүт карап, дөңгөлөктөрдү алмаштырып жүрсөк, буюрса, Алла Таалам өзү сактанганды сактайын демекчи. Эми кырсык кашкабактын ортосунда эгерде бир аз кырсыктап, унааңыздар бир чети сыйрылып же бир чети кичине уруп алган болсоңуздар, анда ушул устаканага алып келесиздер. Анан эгерде унааңыздарды уруп алып, мен оңдотпойт элем, оңдотконго акча жок, сатып беришим керек эле десеңиздер, анда дал ушул устакана сиздерден унааңыздарды полный сатып алып коет экен. Ушул учурда мына ушул Lexus сырты полный азыр бир сыйра эмеси бүтүптүр, грунтовкалары бүтүп, жуулуп, азыр эми мына буюрса покраскага даяр экен. Эртең усталар келсе, дароо ушул жерге покраскага кирет. Бул жак краскалай турган тарабы. Мынакей, бүт турбиналары, бүт ичтери жарык, үстү утепление болгон. Кыскасы, машинаны кургатып, бүт жасап, полировкасына чейин жасап берип, анан кийин чыгарат экен. Эгер кызыксаңыздар же болбосо машинаңыздарды оңдото албай жүргөн болсоңуздар, анда ушул устаканага алып келиңиздер. Ключтөрдүн наборлору бүт бар экен, стендке тиешелүү нерселери, анан кээ бир скупка кылыш керек болгон болсо, анда ушуларга алып келсеңиздер. Мисалы, мондай машиналарды оңдотпойм, мен сатып беришим керек десеңиздер, анда ушул жигиттер сатып алып коет экен. Дареги Мурманский көчөсү 250А. 2ГИСке жазсаңыздар, дал ушул устакананын өзүнө алып келип берет. Калган бааларын сиздер усталар менен машинаны алып келип көрсөтөсүздөрбү же сүрөттөн көрсөтөсүздөрбү, кыскасы, уста менен машина менен беттештирип, андан кийин уже сүйлөшөт экенсиздер. Кааласаңыздар деталь менен, кааласаңыздар общий покрасканы, бүт сүйлөшүп алсаңыздар болот. Бүт үстү утепление болгон, чырактары бүт бар экен. Кыскасы, усталар опытный усталар. Анан бир учурда төрт беш уста иштейт экен бул жерде: краскада бөлөк, оңдогондор бөлөк, кыскасы, бүт усталар жетишерлик. Алып келесиздер машинаңыздарды, сүйлөшөсүздөр, мына ушунча күндө жасап берем дейт, анан договорду кылып алып жасатсаңыздар болот. Биз өзүбүздүн милдетти аткардык, көрсөттүк сиздерге. Эми калганын өзүңүздөр усталар менен көрсөтүп, чечип алсаңыздар болот. Бүт бул жерде мынакей машинаны алып кирип алып чөйө турган жерлер дагы бар экен, кошумча стенд дагы бар экен. Бул жакта бүт ключ наборлору бүт бар экен. Дарбазаны жаап иштешет экен постоянный, ичи жып жылуу.